Сууга күйбөгөн, отко чөкпөгөн курткаларыбыз келди, достор, элестеткиле. Э, түгөбөдүбү булар, карындашым? Эй, жок, ака. Түгөдү эле го кечээ эле. Эй, кечээ түгөнүп, бүгүн дагы алып келбедикпи, эй? 1400дөнбү? Мазза, ооба, мазза. 1400дөн. Ценалардан Мына. мазза скидка болуп атат бизде азыр. Караңыздар, элдер ишенбей атат, жалган дейт. Чынбы бул? Конечно, чын. Бул просроченный товар эмес, жапжаңы товар. Мына. Баардык размерлери бар болгону. Кааламай. 1490 Көппү? рубль, элестеткиле. Канча? Мына. Канча штук келди мындан? Өтө көп. Размерлери барбы? Размерлери баардыгы бар. Узуну, жамбашты Узуну, жапканы дагы бар экен, кыска, туугандар, узуну. Любой цветте, Мына. любой вкустагыдай куртка. Эки үчөөнү алып койгула, эки үчөөнү, эки үчөөнү. Под любой Алмаштырып, фирма алмаштырып Ленинг. киесиздер. Мына. Элестетин, ака, 1490 рубль. Азыр чай деле ичип коесуң да, андан көрө куртка алыш керек. Мына. Үшүбөш үчүн. Сен ушул жерде болосуңар дайыма? Ооба, кадам дүкөнүбүзгө келгиле. 1490 рубль, элестеткиле. Чай ичпей, андан көрө титиреп үшүбөй куртка алгыла. 1490 рубль деген ценаны Кара Судандан, Дордойдон, Садоводдон таппайсыңар. Өзүңөр тикпей атасыңарбы биякта? Жок, ака. Каяктан келип атат? Эми это Аркасына сатпай секрет. атасыңар деген. Айтпайбыз аны, бул секрет. Туугандар, биз менен чогуу туруңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Мынакей, Кадам Москва дүкөнүнө кайрадан жарнамага келип калдык. Мурдагы рекламада аябай көп бир туугандарыбыз келип, мына 1490дон болгон курткалар таламай болуп кетиптир да. Мына, буюрса, бүгүн дагы келди, келип кийинип кетсеңиздер болот. Анан өзгөчө эртең акыркы күн, 30-ноябрь, мына баалуу белектери менен сиздерди күтүп турат. Эртең 8ге чейин кийим кылып жетишип калыңыздар. Эки айфон, анан сертификат, планшеттери дагы бар. Карындашым кенен тааныштырсын анда, эл менен амандашып. Ооба, баарыңыздарга салам, Москвадагы туугандар, мекендештер. Анда сиздерге баарыңыздарга айтып кетейин, биздин Кадам дүкөнүбүздөгү акцияларыбыз дагы деле уланууда. Өткөндө реклама кылсак, 1490 рубльдагы курткаларыбыз вообще калбады. Ошондуктан сиздер үчүн биз дагы жаңы поступление кылып, дагы жаңы поступление, дагы ушундай сонун болгон курткаларды алып келдик. Элестеткиле, болгону 1490 рубль. Азыр акцияларыбыз мындай: под лининг, матовый, сонун болгон цветте, тренд болуп жаткан цветте, дагы болгону 1490 рубль. На любой цвет, на любой вкус, мындай ар кандай курткалар болгону 1490 рубль. Ошондой эле бул жакта дагы акциялар жүрүп жатат. Бул курткалар дагы болгону 2490 рубль. Тоже кыска, узун, кара, коричневый, ак, бежевый, черный, любой, под Nike, под Armani, любой курткаларыбыз болгону 2490 рубль. Даже азыр тренд болуп жаткан диоровский курткабыздан 2490 рубльга акциясына коштук. Бул курткалар башка жакта 4000, 5000, 6000, 7000ге тапсаңыздар болот, а бизде болгону 1490 рубль жана 2490 рубль. Ошондой эле, достор, азыр бизде кышкыга товарлар өтө көп. Ар кандай шымдар на любой цвет, на любой вкус, под классика, под полуклассика, трикотаж, джинсылар. Мына, үч катар джинсы болгону 990 рубль. Ушул катар, ушул катар жана ушул катар болгону 990 рубль. А бул жакта перемешкага ценалар. Ошондой эле двойкаларыбыз 2900 рубль. Под лининг тоже любой фирмага двойкаларды тапсаңыздар болот. Под рубашка, под мындай полуклассика стилди да. Так, еще шапкалар өтө көп, термо болгон бельедон келген свитшотлор, любой, на любой дизайн дегендей, водолазки в шахматовом стиле. Ошондой эле курткаларыбыз батпай жатып, ар жакта уже жаңы поступлениеда курткалар көргөзүп кетейин сиздерге. Сонун болгон куртка, замоктору рабочий, кармашкалары бар, мындай матовый, кармап көрсөң өтө сонун. Цветтери, размерлери баардыгы бар. Ушундай сонун болгон двойкалар дагы бар бизде под Nike. Так, толстовкалар. Молодежь кийсе болот, мындай подросток, любой молодежь кие берет. Ичи начестагы, в сером цвете, в черном цвете, в бежевом. Ушундай эле зип худилер дагы бар линингтен, под лининг, ичи начес, то качественный тоже курткалар. Ошондой эле бул жактагы 50% скидка, арзандатуу бул бут кийимдерге баардыгына. Ошондой эле 2500 рубль и бул жакта уже 1490 рубль. Бут кийимдерибизден абдан көп, батпай жатканы үчүн бул жакта турушат. Акцияларыбыз өтө көп. А бул жакта бут кийимдер, ценалары, баардыгы бут кийимдердин ценалары 1490 рубльдан башталып, 4000, 5000ге чейин. Ушундай сонун болгон под Nike, под Dior, под Armani, ушундай сонун болгон мех менен термокроссовкалар дагы бар, зимний сезонка дагы бар, и летом, и осенью, и зимой кийсеңиздер болот. Под Gucci. Любой, короче, түрлүү түрлүү, мындай на любой цвет, на любой вкус. Тут также мындай необычный типа рубашкалар, кардигандар, Zegna деген стилдеги полузамоктор тоже очень классная куртка, необычный стилдеги тоже. Бул жакта өзү сиздер кийим тандай албай жатсаңар, анда биздин консультанттарыбыз өзү силерге сонун болгон образ тандап берет, если вы попросите. Ушундай сонун болгон полузамоктор дагы бар, любой куртка, на любой цвет, на любой вкус, мындай любой дизайндагы курткалар. Жана ошондой эле, достор, уже эртең iPhone 15 менен iPhone 16 ойнотобуз, уже экинчи конкурсубуз биздин Кадам дүкөнүбүздүн атынан. Жана ошондой эле жети планшет, өтө чоң планшеттен жетөө, подарочный сертификат 5000 рубльга беш штук. Ошондуктан пока шашылып келсеңиздер болот эртеңкиге чейин. Эртең күндүзү келип эле сразу 5000 рубльдан соодаңыздар ашык болсо, анда сиздерге ушундай листок берилет. И кечки 8ге чейин, короче, келсеңиздер, точно ута аласыздар. Жакшы. 5000 сом соода кылып, ушул жака номер, ошолор, атыңызды жазасыз. Анан уткан болсоңуз, ошо куттуктап чалып байланышат. Ошондой. Келгиле. Мекендештер, ооба, ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Бул арзандатуу, бул акция, бул мындай розыгрыштар метро Бауманская, анан Метро Текстильде Кузьминки. болуп атат. Кузьминки, да? Метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 и метро Бауманская, Спартаковская 19. Баарыңыздарды күтөбүз. Шашылып калыңыздар iPhone 15 и 16 менен iPhone 15 утканга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.